Кечээ сөз эркиндигин коргоо комитетинин төрагасы Адил Турдугулов Борбордук шаардык комиссиясына президентке талапкер Сооронбай Жээнбеков агитациялык материалдар таратып жатат деген арыз менен кайрылган. Ал Жээнбековдун шайлоо өнөкөтү башталганга чейин эле 24 беттен турган кыргыз жана орус тилиндеги брошюра таркатканы мыйзамсыз деп эсептерин айтты. Адил мырзанын мындай билдирүүсүн бүгүн 23 августта Борбордук шайлоо комиссиясы талкуулашты. Биринчи сөз арызданучу Адил Турдугуловко берилди. Бул буклеттин ичинде кыргыз жана орус тилинде мамлекеттик кызматкерлер, депутат, мисалга алганда Сапар Исаков аппараттын жетекчиси ошол Сооронбай Жээнбековду мактаган сөздөрү жазылды. Бул дагы ошол жогорку кызматтагы булар адамдар шайлоо процессине кийлигишүү катары баласы болот деп эсептейм. Анын үчүнчү нерсе бул буклет ким атынан чыгарылганын, ким заказчик болгонун, канча нуска менен чыгарылганын жана ким чыгарганын, кайсы жерде таратылганы эч ким мындай отчет бербеген дагы бул жерде ошол дагы бул дагы ошол мыйзам бузуу катары эсептесе болот деп эсептейм. Ал эми Сооронбай Жээнбековдун ыйгарым өкүлү Жылдыз Манбаева Адил Турдугулов алып келген брошюра бул агит материал деп эсептелбейт. Ал 15-й июлда өтө турчу съезге карата атайын даярдалган маалыматтык брошюра болчу деди. Чыныгы агитациялык материалдардын өзүнө тиешелүү талаптары бар экенин жана бул жөнүндө кайсыл берене да кандай деп жазылганын Жылдыз Манбаева кененирээк токтолду. Ошондой эле Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Назарали Ариповдун талап кылган материалдарын өзү менен чогуу алып келбегенин айтты. Просто мынау көп таркалып кетпедиби мага ошол интерес өтөт атат. Съезд убагында таркатылган. Канча таркатылган? Ким чыгарган? Менин премьер-министрим подпольный чыгарышка мен каршымын. Бу премьер-министр жөнүндө сөз болуп атат бул жерде. Мен кандидат Сооронбай Жээнбековдон сөз болгон жок. Бул жерде Кыргызстандын мыйзамында ар печат материалдар, китеп чыгарсак дагы нускасы жазылат, баасы жазылат, ким чыгарганы жазылат да. Мен бул жерде агит материал катары эсептебейм муну. Мага айткылачы, премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун иштерин айтып атат. Кайсы международный организация берип атабы биздики берип атабы мага ошону тактап бергиле деп сурап атат. Бул маалыматты сизге берем, эгерде эртерээк айтсаңыздар мен алып келип бербекмин. Именно ушул маалыматты жок, бул сиздин жалобаңыз. Мен мынаны айтып атам. Токтотуп турлар. Мага Жылдыз, бул жердечи. Давайте не оценку, уважаемый Турдукулов. Бул талкууга катышкан укук коргоочу Сапарбек Аргынбаев Назарали Арипов эң туура мыйзамдуу суроолорду берди деп эсептейт. Эмне үчүн ушунча кайсы нуска менен чыгарды, каякта чыгарды, ким ошол акчаны төлөдү? Бүгүнкү күндө мен деле биз ошо отуруп туруп ойлосок болот. Кайсы кошуматчы төлөндү? Же кайсы партийный кассадан төлөндү деген андай маалыматтар жок болгондон кийин жанагындай суроо чыгып кетти, подпольный депчи. Да, подпольный менен чыкты. Ошондой эле Жылдыз Манбаева бул брошюралар съезге келген кишинин санына жараша чыкканын айтты. Адил Турдукулов бул бурмаланып атат. Менин оюмча бул съезге көп киши келген, бир 3000ге жакын киши келген, ошого жараша брошюралар жасалат да. Анан кийин мүмкүн ошондо алган брошюраны ушул убакка чейин сактап, анан кийин кандидат каттоодон өткөндөн кийин атайын чыгарып өзүнө мындай пиар кылган чыгарат деп ойлоп атам. Мыйзам боюнча брошюрада баардык белгилер жазылыш керек болчу дейт Адил Турдугулов. КСДП партиясынын өкүлү айтып атпайбы, башка талапкерлер да ошондой материалдарды тараткан депчи. Бирок ошол эле Арипов жооп кайтарды. Алар баары тең биз менен үтүр чекитине чейин кеңешип туруп, анан кийин ошону материалды чыгарган. Биринчиден, экинчиден бүт ким чыгарганы боюнча ал жерде баары тең такталган, үгүт болбосун деп мындай инструкция жараша да жазылган деткен. Асер болсо өзүңөрдү өзүң билемдик кылып, бийликтин талапкери менен туруп мындай башка чыгып атасыңар деген мааниде айтты да. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Назарали Арипов Сооронбай Жээнбековдун ыйгарым өкүлү Жылдыз Манбаевага бизге материалдарды толук алып келип берсеңиздер, ошого таянып жыйынтык чыгарабыз деп сөзүн жыйынтыктады.